Саламатсыңарбы? Біз бүгін 6-шы видео сабағымызды бастаймыз. Бүгінгі проектте біз хабарлармен іштейміз. Орыс тілінде албетте сообщение деп айтылады, хабар деген. Анда жаңа проект түзөбүз. Атын беребиз. Таймер. Окей. Бізде мынакей бош экран пайда болды. Бұл жерге біз азыр экранға керектуу болгон компоненттер жайгаштырып алабыз. Бізге 2 надпись керек болот албетте. Биринчиси тиркеменин аты үчүн, экинчисине кабар чыгарабыз. Андан кийин уведомителден икону жайгаштырабыз. Андан сырткары бізге бул жактан сенсор бөлүгүнөн саат керек болот жана медиа бөлүктөн звук керек болот. Компоненттер жайгаштырганда бул жакта компоненты бөлүгүндө бизге биз тандаган компоненттердин баардыгы чыгып калды. Ал эми уведомитель, часы жана звук бул невидимый компоненттерге кирет, ошондуктан ал өзүңөр көрүп тургандай экрандын түйүндө көрүнүп турат бизгечи. Булардын ар бирин өзгөртүп чыгабыз. Биринчи экрандын өзү менен иштей турган болсок, экранга бул жактан заголовкасын алып беребиз. Таймер деп. Андан сырткары дагы эмнесин өзгөртсөк болот. Мисалы, ичиндеги компоненттер центрге жайгашсын дейли. Кийинкиси надписьте биринчи надписьтин размерин чоңураак размер беребиз дагы. Так, бул жерде жазуусуна мисалы таймер деп орус тилинде эле таймер деп жазып алабыз. И кийинки надписке өтө турган болсок, экинчи надписке кнопканы басканда хабар чыгат деп жаза алсак болот. Эмне себептен жаздык? Азыр программанын иштөө жүрүшүндө түшүнүп алсаңыздар болот. Демек биз бул 2 надпись менен жана экран менен болгон свойстволорду карап чыктык. Уведомитель дегендин өзү эмне? Бул программа иштеп атканда диалогтук терезе чыгат дагы, анда кабар берилет. Башкача айтканда, кабар чыгаруу. Бизде 2 уведомитель бар, бизде значит 2 жолу кабар чыгарылат экен. Бул жакта уведомителдин касиеттерин көрүп турасыңар. Бул жерде эч кандай деле көп касиети жок экен. Бизде 3 эле касиети турат. Түстүн фондун түсү, длина текста уведомитель деп атат. Уведомитель сообщениянын текстинин узундугу башкача айтканда, андан кийин ошол сообщениедеги текстин түсү берилет экен. Андан кийин часы. Бизде убакыттын ал птичкаларын алып коебуз. Себеби дегенде биз программа иштеп жатканда биз убакытты бир мезгилде өчүрүп, бир мезгилде иштетүү өзүнчө программада ушундай каралган. Ошондуктан бул бөлүктөрүн птичкаларын алып коебуз. Интервал таймера деген. Интервал бизде миллисекунд менен берилет. Бул жерде 1000 миллисекунд берилген, бизде 1 секунданы берет. 1000 миллисекунд 1 секунданы берет албетте. Баарыбызга эле белгилүү. Андан кийин звук. Звук бул 500 миллисекундда берилген. Башкача айтканда, жарым секунда. Ал эми бул интервалы болду звуктун. Ал эми источник бул жерге кандай үн беришибиз керек. Аны биз керектүү жерден тандап алабыз. Биз My документиден мисалы бир үндү тандап алсак болот. Мисалы
капля деген открыть источниктен ошол окей. Бул жерден бизге мынаке биз тандаган үн чыгып калды, аны белгилейбиз дагы окейди басабыз. Мынаке бизге звукка ушул үн азыр белгиленди. Эми албетте биздин дизайн бөлүгүбүз ушул менен эле чектелет. Ал эми блоки бөлүгүнө өтүп, блоки бөлүгүндө блоктор аркылуу программа жазууну баштайбыз. Бизге интервал, убакыттын интервалын бергени бир өзгөрүлмө керек болот. Глобальный өзгөрүлмө. Андан сырткары сообщениге дагы, месседж бокска дагы бир глобальный өзгөрүлмө керек болот. Биринчисин мисалы интервал деп бере турган болсок, интер деп эле койлу, интервал деген түшүнүктү берет. Ал эми экинчисин бизде месседж бокс месседж деп берели. Интервал албетте сандык болгон, сан болгондуктан биз математикадан 0 берип алабыз. Ал эми сообщение бул текст болгондуктан бул жерге тексттик бош блокту жайгаштыра алабыз. Биринчи кезекте эмне кылышыбыз керек? Биринчи кезекте биз биринчи кадамда албетте биз экранды иштетишибиз керек. Экран ачылганда бизде SMS сообщение, башкача айтканда кабар пайда болуш керек. Ал үчүн скринди басабыз дагы, скрин иштегенде инициализировать бизде кабар пайда болуш керек. Ал үчүн уведомительге киребиз дагы, биринчи уведомительге тексттик кабар пайда болуш керек да. Ал үчүн вызов текстовый, показать текстовый диалог дегенди тандайбыз. Так, окей, муну бул жака жайгаштыра алабыз. Бул жерден эми сообщениеге бош текст жайгаштырып, анын ичине өзүбүз сообщение жаза алабыз. Мисалы, биринчи сообщениеде интервалды киргиле. Интервалды киргиле деп киребиз. Ал эми заголовкасына сообщение, ошол чыккан диалогтук терезенин заголовкасына эмне деп жазыш керек? Ал жерге жөн эле интервал деп чыгарып коебуз. Аны мисалы мынаны апарып туруп бул жерден интервал деген эле сөз калат. Бул заголовкасын аты болду. Отменимый истина эмес, ложь дейбиз. Себеби дегенде отменяющий кнопка чыкпайт, ошондо отмена деген кнопка чыкпайт, бир гана окей деген гана кнопка чыгат. Кийинки кадамда уведомительдин өзүнө киребиз. Биринчи уведомительге после ввода текста биз интервалды киргенден кийин эмне чыгыш керек? После ввода текста мынаны алабыз дагы. Бул жерге жанагы переменныйды жайгаштырбашыбыз керек. Переменныйга киребиз дагы, присвоить. Бизде интервалды тандайбыз дагы. Бул жерге албетте ответ беришибиз керек. Ответте получить ответти албетте жооп чыгыш керек, ошону тандайбыз. Андан кийин уведомитель экиге барабыз дагы. Бул жерден так уведомитель
показать текстовый диалог. Ойдан телекин алас. Жерден. Показать текстовый диалог болды. Нашындай. Показать текстовый диалог. Сообщениеге эмне деп кирибиз. Хабарды кандай хабар болуш керек, кандай сообщение болуш керек, ошол хабарды киргиле деп сообщениеге жазасыз. Пустой бош сообщениени алабыз дагы. Бул жерге жайгаштырабыз. Хабарды киргиле. Хабарды киргиле. Хабарды киргиле заголовкасына жөн эле хабар деген сөз чыгыш керек. Ал үчүн бул жерден хабар дегенди калтырабыз дагы, калгандарын өчүрөбүз. Хабар. Демек биз интервалды беребиз. Интервалды бергенден кийин бизге сообщениянын хабарды жазышыбыз керек. Ошондой диалогтук терезе ачып атабыз азыр. Ал жерден отмена кнопкасын эсин алып калтыра беребиз. Кийинки кадамда. Кийинки кадамда эмне кылыш керек? Бул текстти киргенден кийин уведомители дагы киребиз дагы. Уведомитель. После выбора текста дегенди тандайбыз. После ввода текста. После ввода текста. После ввода текста бул жерден присвоить месседж бок, месседж тандайбыз дагы и ответтен получить ответ табабыз. Муну коюп алдык. Эми биринчи уведомителден шоу так мына жерден шоу прогресс диалог деген тандайбыз. Бул жанагы сообщениеде мындай тегеренип туруучу, ойлонуп туруучу бир кабар кеткенин кетпегенин көргөзүп туруучу белги болуп эсептелет. Прогресс. Бул жерге эмнен киришибиз керек? Бул жерге азыр сообщение бир нече сообщение бизде көрүп болгон үчүн сообщениеге мына жерден тексттен соединить сообщение деген блокту алабыз. Бул жерден получить переменныйдан получитти алабыз дагы. Эмнени алышыбыз керек? Бул жерден интервалды. Интервалды беребиз. Интервалда бизде мисалы канча интервал киргизсек ошол санды чыгарат дагы. Андан кийин мына жерден дагы бир строка башкача айтканда кошо алабыз. Мынакей өзүңүздөр көрүп тургандай дагы бир строка пайда болду. Эми сообщениени жазыш үчүн бош текст алабыз дагы. Бул жерге жаза алабыз. Секунд. Кайра копия кылабыз дагы. Күтүңүз. Кыргыз тилинде жазайлы. Күтүңүз. Бизде интервалды чыгарат. Мисалы биз өзүбүз интервал беребиз. Ошол интервал мисалы 3 секунда болсо, интервалга 3 берсек 3 секунд күтүңүз деши мүмкүн. Эгерде 5 берсек 5 секунд күтүңүз деши мүмкүн. Андан кийин бул жерде заголовкасын жазышыбыз керек. Заголовкасына дагы ошол эле текстти копия кылабыз дагы, коюп алабыз.
болуп, бул жерге мисалы заголовкасына эмне десек, таймер деп койсок болот. Таймер. Значит, бул заголовкасында ошол таймер деген сөз чыгат. Андан кийин часыга киребиз. Часыга кирип, бул жерден часыдан присвоить часы таймер төмөн жагында болот. Таймер включённого. Тандалабыз дагы. Бул жака биз ката тандалдык. Присвоить алыш керек эле. Часы присвоить часы таймер амынке. Часы таймер включён. Бул жерге логикадан истинаны алабыз. Так, буну коюп алдык. Бизде буга чейин таймерди жандырганга чейин биз интервалды киришибиз керек эле. Азыр интервалды кошуп алсак арасына часыга кирип присвоить часы интервал таймера. Присвоить часы 1 интервал таймера. Бул жерге жайгаштырабыз дагы. Буга эмнени ыйгарышыбыз керек? Бизде интервал мисалы 3 бере турган болсок, бул албетте 3 секунда 3 эле болуп калат. Ал бизде миллисекунда менен эсептеген үчүн 3-тү миңге көбөйтүшүбүз керек. Ал үчүн математикага киребиз дагы, көбөйтүү амалын тандалабыз. Бизде мына көбөйтүүнү тандалабыз дагы. Бул жерге кошобуз и миңди жазыш үчүн мындай бош нольду алабыз дагы. Бул жерге миң дейбиз, ал эми бул жакка переменный бизде получить интервал, глобал интервалды берилебиз. Мынакей азыр бизде бул даяр болду. Андан кийинки кадам, кийинкисинде биз саатка киребиз дагы. Часы таймер аныке, таймерди алабыз. Бул жерге эмнелерди жайгаштырыш керек? Уведомленияге киребиз. Так, бизде ошондо биринчи уведомленияга киребиз дагы. Вызов, уведомление 1. Значит, биз азыр жогоруда прогресс тамыз алдык да, ошол прогрессти өчүрүшүбүз керек. Ал үчүн мынакей өчүрүүчү атайын прогрессти коюп алабыз. Андан кийин присвоить часы часыга киребиз. Таймерди дагы өчүрүп алабыз. Ал үчүн присвоить часы таймер. Так, таймер включен дегенди алабыз дагы. Буну лож кылып белгилей алабыз. Буну коебуз дагы. Логикадан ложду жалган дегенди улап коебуз. Так, биз азыр прогрессти өчүрүп алдык, таймерди да өчүрүп алдык. Эми биз албетте үндү бизге сообщение кабар келе турган болсо, анын кабар келгенде үн чыгат да, ошол үндү кошуп алышыбыз керек. Ал үчүн звука киребиз дагы. Вызов звука проиграть. Вызов звука проиграть. Мына жерге кошуп алабыз. Так, андан кийин уведомитель 2-ге барабыз дагы. Показать диалог. Так, бул жерден показать диалог выбора. Мынакей жайгаштырабыз. Так, бул жерге жайгаштырып алабыз. Бизде эмне деген маалымат жазыш керек? Сообщениеге переменный агресс дагы получить интервал заголовкасына, мисалы заголовкасына эмне деген жазыш керек? Буш кабарды тандалабыз дагы. Ал жерге
кабар деп жаза алабыз. Кабар. Андан кийин бизде 2 кнопка бар. 2 кнопканын атын беребиз ошондо. Так, мынаны эле көчүрүп алсак болот. Создать копию оп. Дагы бирөөнө көчүрүп алабыз. Бул жерге мисалы биринчи баскыч. Биринчи баскыч. Кийинкисине экинчи баскыч дейли. Экинчи баскыч. Үчүнчүсү ошондо отмена деген 3 кнопка болуп калат экен. Так, бул менен дагы бир окуп кое турган болсок, уведомитель 2, кабар тандалгандан кийин после выбора. После выбора присвоит надпись 2, надпись 2-ге присвоит надпись 2 текст. Надпись 2-нин текстине бизге бир сөз чыгыш керек. Надпись 2 текст. Бул жака коюп алабыз. Надпись 2 текст. Бул жерге кабар чыгыш керек. Бизде кабар албетте көрүп болгон үчүн бул жактан соединить деп алып алабыз. Соединить бул жерге получить выбор. Получить выбор. Бул жерден кайсы кнопканы тандасак ошол надпись 2-ге чыгып калыш керек. Эгерде биринчи баскычты баса турган болсок, биринчи баскыч деп, экинчи баскычты бассак, экинчи баскыч деп. Эгерде отмена кнопкасын бассак, анда отмена деп чыгып калыш керек. Ошол боюнча могу азыр блокту жайгаштырып атабыз. Так, бул жерге азыр текст коебуз. Текст коебуз дагы, мисалы азыр бул жерде получить выбор дедик го, ошондо мынал үчөөнүн басылганын бул жерден көргөзөт. Мисалы экинчи баскыч десек, экинчи баскыч баскычы басылды дейли. Баскычы басылды. Экинчи баскычы басылды. Демек бизде негизинен блокторду түзүп бүттүк. Мисалы бизде түшүнүп кетсем, 2 өзгөрмө жарыяладык. Бирөөсү интервал үчүн, интервалга албетте биз сан беребиз. Экинчиси сообщениелер үчүн, ал албетте текстовый болгондуктан текстик өзгөрмө кылып алдык. Андан кийин биринчи экранды ачканыбызда эле бизге текстовый диалог чыгыш керек. Интервалды киргиле деген заголовкасы, интервал деген заголовкадагы ошондой диалогтук терезе чыгат. Кабар терезеси. Ал чыккандан кийин биз интервалды беребиз. Андан кийин интервалды бергенден кийин ал жерден дагы жооп чыгыш керек да, кабарды кийиргиле деген. Ал жерде биз өзүбүзгө тиешелүү болгон кабарды кийребиз. Кабарды кийиргенден кийин биздин сообщение башка жака жөнөтүлүш үчүн прогресс иштейт. Прогресс деген да тегеренип айланып туруучу бир эмблема сыяктуу. Мына ошол прогрессти иштетебиз. Бул жерде ал прогрессте ошол прогресс диалогтук терезе сыяктуу терезе ачылат. Ал жерде эмнелер жазылып туруш керек? Таймер деген заголовкасы. А бул жерде мисалы биз интервалды канча берсек ошол сан менен, мисалы 4 берсек 4 секунд күтүңүз деген сөз чыгып туруш керек. Андан кийин таймер интервал бул жерде көбөйтүлүп, мисалы 2 секунд десек, ал 2 секунд бизге миңге көбөйтүлүп миллисекундка айланат. Ушундай 2000 миллисекунд болот. Андан кийин таймерди иштетебиз. Таймер истина болуп турат бул жерде. Таймер иштетилет 2000 секундага чейин. Андан кийин бизде жаңы кабар келиш керек. Ал үчүн
биз прогрессти өчүрүп алышыбыз керек, прогрессти жана таймерди өчүрүп алабыз. Андан кийин бизге кабар келди деген үн чыгат. Үн чыккандан кийин бизге кабар келет. Бул жерде мисалы интервал көрсөтүлөт дагы, ошол интервалдагы кабар бул заголовканын аты. Ал жерде 3 баскыч болот. Биринчи баскыч, экинчи баскыч жана отмена кнопкасы. Ал үчөөнүн бирөөсүн басканда биз экранга жайгаштырган экинчи надписке сиз 0 баскычты бастыңыз деген сөз чыгып калыш керек. Демек биз программа менен толук эле жакшы эле бүтүп алдык. Эми программаны эмуляторда иштетип көрүш керек. Ал үчүн биз эмуляторду иштетип алабыз. Так. Эмуляторду иштетип көрөлү. Бир аз күтө турабыз. Мынакей. Биздин программабыз иштегенде эле, экран ачылганда эле бизде интервалды киргиле деген диалогдук терезе ачылды. Сообщение, кабар терезеси. Бул жерге интервалды беребиз. Мисалы 3 секунда дейли. Окей. 3 секунда деген кабарды киргиле деген. Биз каалагандай кабар жазышыбыз мүмкүн. Каалагандай эле сөз жазышыбыз мүмкүн. Окейди басабыз. Мынакей. Кабар бизге кабар чыкты. Үн дагы чыкты, уктуңуздар. Биринчи баскыч, экинчи баскыч жана отмена кнопкасы 3 баскыч турат. Бул жерден бирөөсүн баса турган болсок, бул жерден таймердин түйүндөгү надпис, экинчи надпис эле да бизде ошол надписке, ошол кнопканы бассаңыз деп чыгыш керек. Мисалы биринчи баскычты басып көрөм. Мына биринчи баскычы басылды дейт. Бизде программа демек иштеди. Эмуляторду жаап коебуз. Кийинки сабактардан көрүшкөнчө.